Bugün Kırgız Respublikası'nın prezidenti Sadır Nurmagomedov Japarov Rusya mamlekетine birinci yolu rasmi saparın jasadı. Özüňizder bilesiňizler, murun 21-22 yılları biz ar kanday formatta iş saparı menen келчүбүз. Gelip ketip ketkenbiz. Mına bolsa bu yıl Rusya'nın prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin atayın çakıruu menen biz birinci yolu bizdin prezidentin rasmi saparı boldu. Özüňizler bilesiňizler, göçü biz Ryzhev şaharında bolduk. Al jerde jenagy atayın bizdin ulu atamekenin soğuşta kaza bolgon kırgız askerlerinin atayın müzeyini açıp osu jerde atayın miting öttü, estelik koyuldu, oşolor mayın açıldık. Andan keyin Gozdumanın spikeri Володя менен жолугушуу сүйлөшүү болду. Bugün bolsa Rusya'nın prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin'in iki taraftu çoğun yoluğuşu oldu. Ondan giyin tar formatta iki prezident özlerince sülüştü. Ondan giyin bugün Senat'tan spikeri Matviyenko men dağı yoluğuşu oldu da. Bu eminen aytat, biz hazır dünya özgür otkan sayın, kriz bol otkan sayın. Ondan giyin en neizgisi, bu erteng 9 may atamekeniň soguşta jeňiş günün belgülü. Bu birinciden bolsa orus tarap oşuga aybay köngül burdu, ankeni oşo kırgız elinin ulu atamekendeki soguşka koşkon salımı jogoru eken 3 jolugusta deng öydö baalaşdı. Ankeni özüňizler bilesiňer 300 miňden aşık bizdin askerler ulu atamekende soguşka katışıp 130 миңден ашык биздин жарандар ошо согушта каза болушкан. Ошондуктан көчө Ржевде биздин ошо баатыр жоокерлерге арналган эстелик ачылды да. Биринчиден болсо бул биринчиден саясий диалогдун өнүгүшү. Ошо көп жыл мына 21-нчи жылдан бери дайыма эки президент жолугуп келатат. Бүгүн болсо шашпай отурушуп азыр биз кандай статуска келдик? Кайсы деңгээлге жеттик? Эми мындан ары кандай өнүгөбүз? Деген көп суроолор болду. Биринчиден болсо бул эки тараптуу саясий диалогдун өнүгүшү. Бардык Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы мындай бири бирине түшүнбөстүк барбы, жокпу деп эки тарап тең сүйлөшүп биз туура көрдүк. Биз кыргыз менен Россиянын ортосунда эч кандай саясий түшүнбөстүк жок. Эгерде саясий түшүнбөстүк жок болгондон кийин бизде эки тараптуу соода экономиканы маданий гуманитардык байланышты өнүктүрүүгө толук мүмкүнчүлүктөр ачылып атат да. Ошондуктан бүгүн биринчиден ошо эки тараптуу саясий диалогдун өнүгүшү, эки парламенттин байланышын өнүктүрүү, андан тышкары ошо экинин ортосундагы достукту чыңалтуу боюнча көп сөздөр болду. Мындан тышкары биз эки мамлекет эл аралык жана платформаларда ООНдо, ОБСЕде, ОДКБда, ШОС, СНГ платформаларында дагы бири бирибизди түшүнүп, бири бирибизди колдоо боюнча дагы көп сүйлөшүүлөр болду. Анан негизги сүйлөшүү бул эки мамлекеттин ортосундагы экономикалык байланыш. Өзүңүздөр билесиздер, былтыр 22-нчи жылдын жыйынтыгы менен эки мамлекеттин ортосундагы соода саттыктын көлөмү 3 миллиард доллардан бир топ ашты да. Ошондуктан бул эки мамлекеттин ортосундагы деңгээлди дагы мындан да өстүрүү боюнча, андан тышкары эки мамлекеттин ортосундагы ар кандай проекттердин орус-кыргыз фондунун иштеши, башка чоң проекттерге орус тараптагы кызыктыгын билдирди. Анткени азыр бизде гидроэнергетика өнүгүп атат, Камбарата бир проектиси болуп атат, алдыда темир жол, башка чоң проекттер болуп атат. Ошого дагы алардын өзүнүн кызыгуусун билдирип катышууга мүмкүнчүлүк барбы деген суроолорду коюп биз сүйлөштүк. Эң негизгиси орус тарап айтып атат, биз сиздер менен баардык экономикалык соода саттыкты мындан ары алдыга жылдырып иштегенге толук мүмкүнчүлүктөр бар. Эгерде ведомстволорлук мындай кээ бир иштер жылбайса, ошолор да бүгүн ошо эки президенттин жанында баардык министрлер өзлөрүнүн отчеттерин беришти, эмне иштер бүтүп атат, эмне иштер бүтпөй жатат деген. Экинчи чоң тема бул биздин эки мамлекеттин ортосундагы
madani gumanitarlık baylanış dönüşü. Da. Bunda olsa biz aytıp atabız hazır köptögön bizim migranttar bu Rusya'da gelişti odat da. Ошол көп алардын көңүл бурганы ошо ар бир келген мигрант ошо кыргыз мигранттары ошо орус тилин билгендиги да алар жакшы жумушка орношуп атышат жанагы кызмат кылуу чөйрөсүндө көп иштерде иштеп атышат экинчиден болсо орус тарап айтып атат ошо мындан ары дагы орус тилин өнүктүрүү боюнча кыргызга мамлекетине быйыл 9 атайын орус тилин de Rusya tarafından 9 mektep kurulat ayakta atayın savaklar Rusya'nın programması mı ötkörülüyor. Ancak bu dağılar aydı biz sizlerge oşu Orus tilinin önüktürüğünü jardan berildi. Bundan dışarı bu misal üçün Urmatu Vladimir Vladimirovich dağı Volodina Matvienko dağı bir çoğun mınday teyze saçtı. Bu Sadır Nurjoyevich oşu Кыргызстанга бийликке президент болуп келгенден бери Кыргызстанда чоң тынчылык, стабилдүүлүк жана экономикалык жылыстардын болуп жатканын булар өтө баалап баса белгилешти да. Ошондуктан мен ойлойм, бул биздин эки мамлекеттин ортосунда чоң мүмкүнчүлүктөр ачылып жатат. Мындан тышкары булар ошо эки мамлекеттин ортосундагы тил маселеси дагы мындай бизди карамагышылык алып келбеш керек. Анткени алар айтат да, силер орус тилин өнүктүрүп атасыңар, орус тили Кыргызстанда баягы расмий тил болуп эсептелет, конституцияга кирген. Ошону менен бирге силер дагы өзүңөр кыргыз тилин да өнүктүргөнгө биз силердин жасаган аракеттериңерди түшүнүп атабыз деп. Мен ойлойт элем, ошо биздин эки мамлекеттин ортосунда азыр толук мүмкүнчүлүктөр ачылып атат. Баягы эл аралык маанидеги кризистер боюнча да ой алмаштык, бирок ал биз өзүбүздүн ошо дүйнөдө болуп жаткан ситуацияларга өзүбүздүн позициябызды ачык-ачык айттык. Алар айтты, эми Кыргызстан өзүңөр суверендүү мамлекет болгондон кийин биз силердин оюңарды, силердин позицияңарды сыйлайбыз деп. Ошондуктан мен ойлойм, бул визиттин негизги максаты азыр эки мамлекеттин ортосундагы соода саттык экономиканы жана маданий гуманитардык байланышты мындан ары дагы чыңдоо. Мындан тышкары биз быйыл СНГ мамлекетинде төрагабыз да ошого байланыштуу ошо СНГнын ичиндеги көп иштерди Кыргызстан тарап кандай алып барат. Мындан тышкары былтыр болсо ЕСТе биз төрагалык кылып ага дагы чоң жакшы маани беришти. Анткени былтыр 22-жылы силер ЕСТе төрагалык кылганда көп жакшы иштер бүттү деп булар дагы өзүлөрүнүн баасын беришти. Ошондуктан быйыл дагы СНГнын тегерегинде көптөгөн пландар кабыл алынган. Ошону биз төрагалык кылып ошону аягына чейин чыгарып октябрь айында ошо президенттердин саммити менен ошо төрагалыкты өткөрүп беребиз. Анан дагы бир негизги маселе бул орус мамлекети ошо азыр Кыргызстандагы Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгында чоң көңүл буруп атышат. Анткени алар айтат, бул биздин эң баягы көрүнүктүү, популярдуу баягы инсандардын бири. Анткени бул адам өзүнүн чыгармасын орус тилинде жазган, ошондуктан биз дагы буга көңүл бурабыз. Быйылкы 95 жылдыгындагы ошо СНГнын тегерегинде Россияда бир топ жакшы иштер менен баягы 95 жылдыкты өткөрөбүз деп сүйлөштүк. Менин оюмча Садыр Нургожоевичтин Россияга жасаган визити эң мындай маанилүү жана жемиштүү өттү десек түшүнүктүү болот. Анткени бизде баягы толук ортобуздо жаткан ойлорубузду, пикирлерибизди алмашып сүйлөшкөнгө толук мүмкүнчүлүк алдык.